Salmastar urmattuu men kanalımdan көрчүлөрүм, сиздерди каналдан көргөн абдан кубанычтамын. Анан бүгүнкү чине ушундай бир өтө мындай сезимталдуу теманы талкуулагым келди. Бул саясий ислам жана терроризмдин келип чыгышы жана өнүгүшү. Акыркы жылдарда ошол исламофобия аябай күчөп атат. Баягы негизи мусулманчылыктын арасында туура эмес түшүнүктөр болуп атат. Кээ бир мусулмандар мисалы үчүн ойлоп атат да, баягы мусулманчылык бул деген албетте баягы жөттөрдү кыруу, баягы капырларды жек көрүү, согушуу деп кээ бир мусулмандар туура эле ойлонот да. Мусулманчылык бул деген дин. Ama o sayasi nerseler de dinden böyle bir iş gerekti. Yani şu nerseler de mücadele içine talkulasak bulup atayın. Bu jeke oyun birinciden, ikinciden albette bunu kıldattık menen мындай конфликтерди наралтып, арылтып, мындай катуу, мындай конфликт катары түшүнбөй, мындай исламга кандай бир доо катары түшүнбөй. Тескерисинче, бул нерсе кайдан келип чыккан жана ким ушуну саясий куралга айланткан, ушу боюнча ойлонсоңор жакшы болот да. Ушундай түшүнүк менен мамиле кылыңар, маанилүү. Негизи ушул эң биринчи атайын ушул саясий терроризм деп чыккан нерсе бул деген Хассан ибн Сабах жана ассасиндерди негиздөөчү кыймыл катары чыккан ушундай Хассан ибн Сабах 1000-чи жылдар жашаган 1050-1124 жылдардын ортосунда. Ал деген ошол персиялык насатчы жана исмаилит сектасынын лидери негиздөөчүсү болгон. Измаилиттер деген бул деген шииттердин бир бөлүгү да. Алар деген ошо азыркы Курдистан тарабына качышкандагы ушул жерден анан Аламут деген ошо чепти кармап алып, ал чепке ээлик кылышканда Аламутта алар ассасин кыймылын пайда кылышкан. Мисалы үчүн алар деген негизги максаттары ошо Селжук империясынын бийлигин бузуу жана исмаилит идеалдарын жайылтуу болчу. Таң каласыңар, ошо кездеги исмаилиттердин бүгүнкү мындай мураскерлери бул деген азыркы баягы ошо Агахан кыймылы да, Агахан Бадахшан, Тоолуу Бадахшан району. Аламут чептери дагы ошол Тоолуу Бадахшан тарапта болгон деп айтылат. Тоолуу Бадахшанда көбүнчө измаилиттер жашайт да. Анан алардын методдору, алардын ыкмалары көбүнчө баягы саясий аскердик лидерлерди максаттуу түрдө өлтүрүү болчу. Кээ бир учурларда мисалы үчүн ассасиндер барып туруп кайсы бир королго болобу, Конрад болобу, мисалы үчүн французка баягы крестоносецтин королдору же болсо баягы ошо Мисирдин султаны болобу, аларга жалданып баягы аларга баягы кул катары иштеп 20 жыл, 30 жыл анан же болсо 8 жыл, 5 жыл анан аябай ишени менен кирип жан сакчысы болуп ар кайсы бага айткан нерселерин аткарып аябай жүрөгүнө жана денесине жакын болуп анан ошо Хассан ибн Сабах же болсо анын мураскерлери жиберген катталар менен бир заматта эле ошо баягы муздап салар адаты бар эле да. Ушундай кумуштай кыймыл болгон. Анан андылардан аябай коркушкан көп крестоносчтордун королдору аларга баягы алтын жиберип турушкан, суранышкан да, бизди өлтүрбөгүлө деп. Ушунчалык катуу күчкө чейин жеткен. Анан албетте ассасиндерди даярдаш үчүн ушул баягы тайманбас мындай киллерлерди ошол кезде даярдаш үчүн алар деген атайын ушул кандайдыр бир ыкманы колдонушкан ассасиндерди даярдаш үчүн жаш балдарды алып, жетим балдарды алып, аябай кыйынчылыктарга дуушар болгон. Анан дагы кой бетер кыйнап, алар чоң кыйноодо болуп атканда баягы агаларга түн ичинде мисалы үчүн хашаш берип, же кайсы бир бангизат берип, аны уктатып, уктап калганда аны атайын ушундай кандайдыр бир жакшы кооз жерге алып барып, ал кооз жерден каалаган тамак берип, тегерегинде баягы сулуу-сулуу кийинген кыздар жүрүп, аны мындай тамактандырып, жуунтуп, кандайдыр бир мындай жыргал сезимин дуушар кылып туруп, анан жыргал сезиминде болуп атканда анан айтышчы да, биз деген ушул асмандабыз, биз деген бейиштебиз, сен ушуну сага түш кирип атат. Бул бейиштен эгерде сен баягы түшүнүшүң керек, Алладан түзмө-түз жиберилген киши бул деген Исмаил ибн Сабах. Ошонун ар бир айткан сөзүн аткарсаң, канча жыл сени чыда дебесе дагы ошол анын буйругун аткарсаң
түз эле ушул бейишке кайра бизге кайрыласын деп туруп, анын кайра баягы арганда ичимдик берип туруп, ичимдиктин арасына кайра ушул хашаш же башка баңги затты кошуп туруп, анан бала уктап калганда, анан кайра баягы кайдан алып келсе ошо жерге алып барып коюшчу да. Анан бала ойгонгондо эле анан айта башташчу экен да. Мен деген Хассаб ибн Сабахты табышым керек, мен ага кызмат кылышым керек деп. Мен деген бейишке кайра барышым керек деп. Ошол артынан түшүп издеп ошол Исмаил Хасан ибн Сабахты таап, анан алга кызмат көтөп, анан анын кандай гана буйрук бересин аткарышчы да. Ушундай нерсе ыкманы колдонушчу. Бир кездерде ошол Ибн Саббах ушунчалык катуу бийлиги өсүп кеткенде, ушул Измаилиттер монголдордун жинине тийип коюшкан да. Ошол улук улус империясы баягы Кит Буга деген Наймандан чыккан ушундай баягы аябай андай жакшы монголдордун баягы кол башчысы, аскер башчысы аны ошо жиберилет монгол империясынан. Баягы айдалар айтышат да, ошо ассасиндер аябай аша чеп кетти, алар жоготуш керек деп. Акырында ошол Аламут деген чепти алып, монголдор улук улустун монголдордой, монголдор деген бул тарыхый аталыш, бирок чынын айтканда булар биздин эле баягы моголдор деп айтса болот да, ушул кит бугалар, наймандар биздикилер да, биздин атабаларыбыз. Алар барып ушул баягы Аламут чебин алып, Измаилиттерди лидерлерин жок кылганда, ассасин кыймылын жок кылышкан да. Албетте Бадахшанда калышкан Исмаилиттер, бирок мурункудай таасири жокко чыгып кеткен. Ошол анан федаиндер болгон крестоносистер баягы жакынкы чыгышты басып алганда, аларга тайманбас аябай катуу согушкан, өз жанын аябаган кишилер болчу. Бул федаиндер да, федаикиндер болгон. Өзүн курмандыкка чалгандар деп которулат. Алар деген партизандык согуш алып барышкан крестоносистерге каршы. Жоготууларга карабай, өлүмдөн коркпой, аябай мындай катуу атакаларды кылышкан, күтүлбөгөн жерден кол салышкан. Ошон үчүн алар мындай кандайдыр бир тарыхый террорду уюштурган деп эсептелинет. Анан крест жүрүшчүлөрүнө жана ислам дүйнөсүнө баш катышкы күчтөргө каршы дүйнөсүндөгү баягы кыймылды уюштурган адамдар болгон да. Анан ошол федаикиндер, федаиндер тарыхта бекем калган. Анан дагы биринчи дүйнөлүк согушту баштапкысына себепкер болгон ушундай Гаврила Принцип деген баягы кара кол деген же черная рука деген баягы серб кыймылынын мүчөсү болгон. Алар деген ошо ойлошкон, биз деген Франц Фердинандды өлтүрсөк баягы Сербиянын көз карандысыздыгына жетебиз деп. Анан алар Франц Фердинандды өлтүргөнгө жетишкен. Ошо 1914 жылы 28 июнда ал деген ошо Австро-Венгрия тактысынын мураскерин эрцгерцог Франц Фердинандды атып өлтүргөн. Натыйжада албетте бул деген түштүк элдерин славяндарын бошотууга умтулуусу болгон. Анан албетте ушул атуудан кийин саясий терроризм аябай күчөй баштаган да. Анын негизи саясий терроризм ага чейин дагы ошо 19-чу кылымда өрчүй баштаган. Көбүнчө Орус империясын алсак, аякта эл эркчилер деген кыймылы болгон. Ал эркчилер бул деген баягы интеллигенциядан чыккан, демократияга бурабыз, Америка Штаттарын көрүп, алардын өнүгүүсүн көрүп, аларга Европанын баягы Франциянын өнүгүүсүн көрүп, ошондой өнүгүүнү өз мекенине каалап, самодержавиясын жок кылышыбыз керек, император жок кылышыбыз керек деп аракеттерди кылышкан. Анан мисалы үчүн ушул 1881 жылы алар Александр экинчини өлтүрүшкөн да, ошо бомба ыргытып туруп. Ошондой катуу террористтик тарых Орусияда бар. Аябай катуу террор болуп кеткен. Ошо кезде аябай мындай Орус империясына баягы катуу аларга каршы согуш жүрбөсө дагы баары бир ушундай чоң шок кылган да, саясий шок кылган өлкөнү. Албетте анан революция болуп кетип, биринчи дүйнөлүк согуштан кийин анан кызыл террор деген нерсе пайда болгон да. Бул жерден баягы Лениндин кыймылы, Лениндин астындагы кол астындагы иштеп жаткан адамдар, ошол кызыл армия, НКВД, баягы Феликс Эдмундович Дзержинскийдин кол астында иштегендер, ЧК, ВКПБ, ушул чрезвычайный комитет, чекисттер ушул кызыл террорду уюштурушкан. Баягы жарандык согуш жүрүп атканда ошол бүт ак гвардиячыларды кырганга чоң аракет кылышкан да. Ушул жерден аябай көп ийгиликтерге жетишкен да. Ошон үчүн баягы жарандык согушта Орус империясына утушкан булар. Албетте бул деген кызыл террор аябай тарап кеткен. Дүйнө жүзү боюнча биз деген дүйнөлүк революция кылабыз, жер шарына революция жандырабыз деп Ленин айтып, дүйнө жүзү боюнча коммунисттер жеңет, пролетарийлер жеңет деп, пролетарий бүт өлкөлөрдүн пролетарийлери бириккиле деп анан ушул террордук кыймылдарды жайылтып ийген да. Бул деген аябай чоң толкун пайда болуп, Германияда Штази деген разведка экинчи дүйнөлүк согуштан кийин
ошондой болуп кеткен да, баягы кызыл атайын уюмдарды уюштурганга жетишкен, аябай көп Европада кишилер ушуларга кызыгып кеткен. Араб өлкөлөрүнө да чайылып кеткен саясий баягы Муранко Федаиндердин ушул салттарына үстүнө жабылып, ушул нерсе араб терроризминде пайда кылган да. Баягы Израилге каршы кыймыл, баягы ООП деген жана башкаларга. Ан ушул нерсе акырында ушул дүйнө жүзү боюнча таралып кетип, баягы 1972 жылдары Мюнхен трагедиясына алып келет. Бул деген ООП деген бул деген Палестинаны бошотуу уюму, ошо анын ардасында пайда болуп кеткен ушундай уюмдар, радикалдуу кыймылдары, Кара сентябрь деген тобу мисалы үчүн. Ушул 11 израилдик спортчуну жок кылат жана бир немец полициясы кызматкерин жана жок кылышат. Ошол кезде контртеррордук операциянын эсебинен ошол 5 террорчуну өлтүрүшөт, кайсы бир көлөмдөгү сандагы террорчулар качып кетет. Анан албетте бул нерсе дүйнө жүзүндө аябай катуу мындай толкун пайда кылат, кооптонуу пайда кылат. Мунун артынан дагы эки тарап тең баягы муздак кансыз согуш болуп атканда, Советтер Союзу менен жана капиталисттик батыш өлкөлөрү тирешип жатканда, ошол мисалы үчүн АКШ. Алар бири-бирине ушундай баягы террордук кыймылдарды жаратыш үчүн акча ыргытып турат. Кандайдыр бири-бирине мындай жаман иштерди уюштурганга жетишет да. Мисалы үчүн ошо Кызыл сентябрды ООП-ту Советтер Союзу мол акча менен сугарса, Афганистанда болуп аткан мисалы үчүн согушта Советтер Союзунда ошол кара турналар деген жана моджахеттерден кыймылын американистер акча менен сугарат да, кенен сугарат ошол Советтер Союзуна каршы согушсун. Анан негизи ошол 20-нчы кылымда саясий ислам деген түшүнүк пайда болот да. Саясий ислам принциптери мамлекеттик башкарууга кирсин, исламдык республикалар пайда болсун деген ушундай кыймылдар пайда болот. Анан 1928 жылы Египетте Хасан аль-Банна деген адам ошол мусульман агайындар деген кыймылды пайда кылат. Анан максаттары ислам баалуулуктарды кайра жандандыруу жана батыш таасирине каршы туруу. Африкада Боку Харам деген ислам кыймылы пайда болот. Бул деген Боку Харам деген түзмө-түз которулушу, бул деген батыш арам деген сөз да. Анан саясий ислам идеялары көптөгөн мусулман өлкөлөрүнө колдоо таап туруп, аябай мындай өрчүп кетет. Анан 1979 жылы Иран революциясы болуп кетет. Мисалы үчүн Шах Мухаммед Реза Пахлеви өттү, баягы ичиндеги ирандык полициясы шабак мусулмандарды аябай кыйнап ийет, бир четинен өтө тез батыш модернизацияны Иранга алып келет. Так ошондой эле мисалы үчүн Афганистанда деле Советтер Союзу Бабрак Кармаль аркылуу тез советтик модернизацияны алып келет, бирок мындай айыл жергесиндеги элит элге бул нерсе жакпайт да. Элит эли мисалы үчүн ошол пуштундар, белуджилер Афганистанда, ал эми баягы Иранда ошо баягы азербайжандыктар мындай айыл жергесинде турган мисалы үчүн мусулмандар, аларга жана шиит кыймылдары мусулманчылык аларга жакпайт да, ошо тез модернизация. Тез-тез аялдар ээн баш болуп кетип, тез-тез баягы паранжаларын чечип ыргытып, тез-тез ушу Европага окшоп жашап калганды жакпайт. А бирок ошондо Европа болуп жашап калгандардын саны аз болчу да, аздыкты түзгөн. Мындай элет эли калыңыраак болгон. Ошон үчүн элет эли тез-тез ушул ислам жаңы эле пайда болгон лидерлердин артынан барып, ошол революцияны жасайт да. Афганистанда Бабрак Кармальга каршы ушул акырындап Аль-Каида кыймылы, Талибан кыймылы, моджахеттер кыймылы чыга калат. Ал эми ошол Иранда ошо Аятолла Рухолла Хамейнинин аркасынан келген ошол элет эли Шах Реза Пехлевини кубалап таштайт дагы. Анан ислам республикасын түзүшөт, шиит негиздерине орноп. Анан башка өлкөлөргө исламдык кыймылдар үчүн стимул болот, аябай катуу күчтүү. Мисалы үчүн ушул исламдык өлкөлөрдүн биринен ошо Индонезия болуп кетет. Исламдык өлкө деп Мальдив аралдарынын мисалы үчүн өкмөтү исламдык өлкө деп эсептелинет да. Анан ошо Малайзия өлкөсү мисалы үчүн исламдык өлкө деп эсептелинет. Жана башка ошол арабтык терократиялар да бар, араб мамлекеттери да бар. Бир кездерде мисалы үчүн араб жазынан пайдаланып ислам өлкөгүнү жасаганга аракет кылган ошо Мухаммед Мурси деген президент келет да Мисирде жакында эле. Ушундай аябай кыймылдар өнүгөт да. Африкада да баягы ислам өлкөсүн түзүү үчүн Суданда согуш башталат. Ошол кандайдыр бир күчтөр ошо мисалы үчүн Нигерияда, Чадда башталат да, ошо Сомалиде мисалы үчүн ислам мамлекетин түзүш үчүн Эфиопиядан бөлүнүп Сомали күрөшөт. Ушундай кыймылдар бүт жерде болуп кетет да, ошо Иран революциясынын аркасы менен. Албетте мындай кыймылдардын мындай жөнөкөй
тынч жашайбыз деп кандайдыр бир канаттар бир жарыяласа, экинчи канаттар жок биз деген күрөшөбүз, согушабыз, жихат болот, газават болот деген кыймылдарды радикалдаштырып кеткен кыймылдарда пайда болот да. Ошол радикалдаштырып кеткен кыймылдар террордук методдорду кеңири колдоно баштайт да. Албетте Аятолла Хамени бийликке келгенде баягы мурунку азыркы модернизациялаган заманда баягы бүткүл дүйнө жүзү боюнча тарап кеткен мындай укуктук системада албетте мамлекеттик кызматтан динди бөлүп туруп, аны Рим укугу менен жашашат да, республикалар ошо, биздин Кыргыз Республикада ошондой. Мисалы үчүн, мурунку постсоветтик республикаларда, өзү Орусияда, мисалы үчүн, Европа мамлекеттери, көпчүлүк баягы модернизацияланган чыгыш мамлекеттер, ошол эле Кытай, ошол эле мисалы үчүн Жапония, Корея, түндүгү да, түштүгү да, ошол мисалы үчүн Филиппин өлкөлөрү жана башка Түштүк Америка, алар баары албетте баягы светтик деп бөлүнөт, жана диндик деп бөлүнөт. Диндик катмарды светтик катмардан бөлөт, анан диндик катмар өзгөчө жаша берет, ээн эркин светтик катмар өзгөчө жаша берет да, мамлекет катары. А бирок баягы Ислам Республикасында баякта светтик дагы диндик да бириктирилген, светтик иштерди албетте баягы мисалычы президент жасайт Иранда, а диндик бүт нерселер жана бүт бийлик ошол мисалычы аяталалардын колунда карманат да. Анын аркасы менен мисалы үчүн Афган согушунун аркасы менен Аль-Каида ЦРУ акчаны мурун маджахеттерге мол берсе, курал мол берсе, анан Советтер Союзу урагандан кийин унутушту да ЦРУ. Кой булар менен иштешпейбиз, булар өзүңөрдө эмне кааласаңар ошону жасагыла дейт да. Эмнени каалайт да? Булар деген биринчиден баягы так Советтер бийлигин жеңдик, бирок экинчи капырларда америкалыктарды жеңе элекпиз, ушуларга каршы кандайдыр бир аракет кылалы деп батышты жоготолу деп ошол Усама бин Ладын 1980 жылдардын аягында ошол Аль-Каиданы түзөт дагы жана ошол согуштарды баштайт да, капырларга каршы жихат баштайт дүйнөлүк. Ошонун пропагандасы бүт жайылып кетип, Орто Азияга да жайылып кетип, Кыргызстанга да жайылып кетип, мен деген комментаторлор боюнча карасам, ошол пропаганданы уланып келатасыздар да, кээде баягы баарын жоготуш керек, капырлар менен согуш керек деген. Бул ошо кездеги толкун, маалыматтык толкун болуп кеткен да, бизди Кыргызстанды уруп ийген толкун болгон. Эмгичекти тирүү да. Бул болсо баягы канчалык туура ушул өзүңөрдү комментарийге жазгыла да. Анан албетте бул деген Усама бин Ладын өзү аябай бай киши болгон да, ошол деген ошо өзү миллиардер, ошо акчасын жихатка салган болчу, мурун ушул ЦРУнун кишиси болчу. Анан ЦРУ муну таштап кеткенде баягы көңүлүн алып ийгенде бул ЦРУга каршы мындай согушкан киши болду да. Албетте анан террористтик актар болуп кетти, АКШ'да 3000'ге чейин адам өлдү. Эми элдин жарымы айтып атат, бул деген инсценировка деп айтып атат да. Буга конспирологиялык теориялар көп аны далилдөөчү. Инсценировка болдубу, болгон жокпу? Бул нерсе Афганистанга Америка Кошмо Штаттарынын киришин алып келди да, мисалы үчүн. Анын киришин алып келип туруп, ошол эле мен заман менен бирге баягы Ирактан согуш бүткөндөн кийин экинчи Джордж Буш кичүүсү бийликке келип, ошо Иракты Саддам Хусейнди тактан алгандан кийин аяктан ДАИШ пайда болду да. ДАИШ албетте миңдеген адамдарды баягы аскерлерди көчөгө айдап салганда алар эмне кылат? Аскерчиликтен башка эчтекени билбесе. Алар деген согушат. Алар дагы ушул жихат идеяларын туусуна алышат. Ушул кара тууну алып туруп, ушулар анан ДАИШ'ты түзүп, ислам мамлекетин түзөбүз, халифатты калыбына келтиребиз деп бүт дүйнө боюнча, араб дүйнөсү боюнча тарап кетишти дагы. Анан ошол нерсе Сирия, Ливия, Ливан баягы араб жазып алып кетип дагы, Мисир, башка өлкөлөргө дагы ошол тарап аябай катуу мындай саясий туруксуздукту жаратты дагы, көп согуштарды жаратты. Анан кайра коалиция жыйналып келип, буу болуп, Бириккен Улуттар Уюму, Батыш өлкөлөр, НАТО болуп, баары мындай кандайдыр коалиция түзүп, ушул кайра Сирия, Ливиянын ичинде ДАИШ менен согушумуш болуп, кошо ушул баягы араб жазына кабылган өлкөлөрдүн баарында ушундай кандайдыр бир өзгөрүүлөрдү алып келди да. Анан ошол нерсе албетте баягы ДАИШты жеңери менен дагы баары бир нече радикалдык башка топторда пайда болду. Анан ушул нерсе эмгичекти мындай тынч элек да, дүйнө жүзү боюнча дагы эле ДАИШтын кандайдыр бир бөлүктөрү кезден кезге ар кайсы өлкөлөрдө пайда болуп атат. Мисалы үчүн дагы бир бөлүгү Малиде сакталды да. Жакында эле ошол Малиде Вагнер тобуна кол салган ошол берберлердин арасында дагы алардын өнөктөшү катары ДАИШ бир бөлүгү болду. Орусияда дагы баягы трактык болгондо аяка Хорасан ДАИШ бөлүгү катышты дейт, бирок
Ал боюнча дагы ар кандай мындай спекуляциялар жүрөт да. Ан бүгүнкү ошол күндө ислам терроризмдин глобалдык таасири. Биринчиден булар исламга аябай чоң зыян келтиришти да. Ислам деген дин катары саясий тууга дин ислам илингенден кийин исламдан бүт батыш өлкөлөр корко баштады. Бүгүнкү күнү Европада радикалдуу консервативдүү топтор бийликке келе баштады. Алар деген чын эле баягы исламга каршы согушкусу бар да. Керек болсо Индияда дагы ушундай кыймылдар, Кытайда такырм да исламдан коркушуп, мисалы үчүн уйгур суарды аябай катуу мындай бекитип салышты да. Бүт интернет саясий социалдык тармактардан тарап кеткен идеяларга, аларга каршы исламофобия аябай катуу күчөп келатат ушул нерсенин аркасынан да. Анан мусулмандарга карата дүйнө жүзү боюнча дискриминация күчөдү да. Мусулмандар мисалы үчүн Кытайга ушундай сакал менен барсак бизге көп эшиктер жабык болот да. Ошол эле сакал менен Индияга барсак, Индиядан да ушундай маселелер пайда болот да. Ошон үчүн сакал менен жүрүш кыйын болуп калат да ушундай өлкөлөрдө. Анан радикалдаштыруу эмнеге болуп жатат? Негизи баягы саясий исламды саясатташтыруу жана радикалдаштыруу эң оңой мындай беренеси бул деген шейит кеткендер жанатка барат деген сөз да. Ошону менен көп элди мындай аябай кыйынчылык менен жашаган элди ошого тартуу жеңил болуп кетип атат да. Сырткы душманды дайындоо бул дагы кандайдыр бир маселе. Баягы сырткы душман мисалы үчүн бүт мусулман элдерине ошол радикалдык топтор сырткы душман деп Америка Штаттарын жана жөөттөрдү койду. Жөөттөрдү эртең жоготсо Америка Кошмо Штаттар болот. Америка Штаттарын жоготсо капырлар калат да. Христиан элдерин жоготсо дүйнөдө дагы 1 миллиарддан ашык кытайлар, 1 миллиарддан ашык дагы индустар бар да. Анан ошолорду дагы душман жарыялап ушундай нерсе радикалдуу кыймылдар улана берет да. Критикалык ой кабыл алынбайт. Бул дагы чоң маселе. Кабыл алуу абдан жеңил да. Бул идеология абдан жеңил мындай кабыл алганга. Радикалдаштыруу негизи так бир кыйын нерсе. Эски кишилерди эгерде отуруп алып уксак, алар деген айтышат, ой бул кытайлардын жайнап кетти жоготуш керек. Түндүктү барсаң, ой түндүктү түштүктөр жайнап кетти жоготуш керек. Түштүккө барсаң, ой аркалыктар надоел болду жоготуш керек деп кары кишилер ушуну жеңил айтышат да. А бирок өзүнүн оозунда жоопкерчиликти сезишпейт. Сен муну жеңил айттың, сен небереңи муну укту, эртең небереңи тырсыртка чыгат дагы анан кайсы бир топ менен согуша баштайт да. Жөнү ата энем ата бабам айтты эле деп туруп жөндөн жөн согушпай өтө кандуу согушат анан эмне кыласыңар кайра туруксуздук болот ошон үчүн сөздү байкаш керек э сөздүн аркасынан караш керек бизде баягы мындай өз ара ашканага кирип кетип ушундай сөздөрдү айтып жеңил айтып ийген кишилер өтө көп болду мен деле видеолордун астында комментарийлерге ушундай комментарийди жеңил жазып салган кишилер өтө көп да а жоопкерчилик өтө чоң терроризмге каршы кандай чаралар көрүнүш керек бир азыр эл аралык кызматташтык күчтүү терроризмге каршы мыйзамдар бар биздин өлкөдө да бир нече терроризмге каршы мыйзамдар каралган да антитеррордук мыйзамдар көп актылар көп радикалдаштыруунун алдын алуу үчүн мисалы үчүн эң чоң чечим эң туура чечим деп кабыл алынган дүйнө жүзү боюнча бул билим берүү билим берүүнү жайылтуу билим берүү сырткары баягы жаштарга жумуш табуу жаштарга иш кесип берүү ошондо кесиптүү адам эч качан террорчулукка барбайт да адам укуктарын коргоо адилеттүүлүктү кармануу мамлекетте адилеттүүлүк жок болсо терроризм тез өнүгүп кетет да ошон үчүн адилеттүүлүк бул номер бир нерсе да адилеттүүлүк үчүн мисалы үчүн бир гана топ артыкчылыктарга ээ болбой бир калың эл ошол кандайдыр бир артыкчылыктарга жетишсе элдин ичинде кемсинтилген катмарлар жок болсо ошондо терроризм болбойт да анан албетте дагы бир чоң нерсе бул деген адам укуктарын коргогондон кийин динге толук эркиндик берүү бирок дин менен саясатты аралаштырбоо да дин менен саясатты аралаштырып салса аябай кандуу нерселер аябай согуштар тез тутанып кетип атат да дүйнө жүзү боюнча заманбап дүйнөдөгү саясий ислам саясатка катышуу мисалы үчүн исламисттик партиялар радикалдуу риторикадан радикалдуу ой пикирден кетип ошол өкмөткө катышуу Түркияда Тунисте ушундай мисалдар болуп атат мамлекеттик башкарууда исламдын ролу да мисалы үчүн ислам мамлекеттик башкарууну кандайдыр бир жеңил түрдө баягы өтсө радикализмден баш тартса бул нерсе деле жакшы кабыл алынып атат да
реформизм, радикализм менен мындай каршылыгы да, реформизм саясий исламдын ичинде ар кандай агымдар, мисалы үчүн бизде Борбор Азияда бир кездерде жадидиттер болгон да, ошо жадидиттер сыяктуу мындай модерн ислам деп коет. Же болсо алдыга жылуучу, тез өнүгүүчү ислам деп коет. Ушундай ислам тараса, бул дагы бир жакшы да. Анан негизи бир эң чоң кыйынчылык жана келерки заманда чече турчу нерсе бул деген диний принциптерди заманбап коомдун талаптары менен айкалыштыруу да. Модернизацияланган мусулманчылык керек болуп атат бизге. Аны ошо дагы бир мыкты мисалды алсак, бул Тургут Рейс да аябай катуу пират болчу, аябай радикалдуу адам болчу. Аны Осмон Паша кармап туруп, ошо баягы Султан Сулейман, сен деген Осмон империясына кызмат кыл деп мамлекеттик кандайдыр бир орун берсе, тынчып калып, эң мыкты Түркия Осмон империясынын адмиралы болуп калган да. Дагы бир мисал азыркы Талибан. Биринчи Талибан америкалыктарга жеңилсе, анан кайра жеңсе дагы азыркы Талибан бул бөгөнчө ушул башкача карайт да, саясий суроолорду артка кагып, экономиканы биринчи орунга салып, өнүктүрүү жана адилеттүүлүктү таратуу принциптерин алдыга салгандан кийин буга Кытай аябай жакшы жардам берет Талибанга. Орусия билесиңер террордук уюмдардын ичинен чийип салганга аракети бар. Америка Штаттары дагы мындай түз эмес караса дагы Тажикстанга жардам берип атат, курал берип атат, ошо баягы Талибан менен согуш деп. А бирок өзү дагы кандайдыр бир идеологтор айтат, Талибан бул Талибан башкача Талибан экен, бул Талибан кандайдыр бир мамлекет курууга арналган Талибан экен, Афганистандагы тынчтык баарына ушу жакшы болот. Албетте ушул глобалдык стабилдүүлүккө ушуларды колдосок буу деген ойдо да. Анан биздин да мамлекет дипломатиялык карым катнаштарды Талибан менен уюштурушкан жана негизи ошо террордук уюм эсинен чийгенге даяр, чийгенге дагы мындай кадамдар каралган жана келечекте Афганистан өлүлө бай мамлекет болот, эмират болот да. Анын ичинде аябай укмуштай запастар, сырьёлор көп, литий бар, бүт баягы Менделеевдин таблицасы бар. Андан сырткары дагы Афганистандын географиялык жайгалышуусу аябай ылайыктуу да логистикага. Ошон үчүн бул мисалы үчүн кыймыл толугу менен мамлекетке айланып кетчү кыймыл. Мен ошого ишенем да, карасам. Экстремизм боюнча ислам ичиндеги талкуулар болуп атат. Көптөгөн мусулмандар лидерлери уюмдары экстремизмди четке кагып атат да. Мисалы үчүн Куран жана хадистерди туура түшүнүү боюнча талкууларды уюштуруп атышат. Радикалдаштыруунун алдын алууда агартуунун, эл агартуунун ролу аябай жогору көтөрүлүп атат. Анан тынчтыкты алдыга жылдыруу үчүн ар кандай диндердин ортосунда байланыштарды бекемдөө иш чаралары көрүнүп жатат да. Ушинтип акырындап радикализмдин таасирин азайтып мусулманчылыкты алдыга жылдыруу кадамдар каралып атат да. Жыйынтыктасак, саясий ислам жана терроризм терең тарыхый тамырлары бар, көп кырдуу көрүнүштөр. Терроризм бир гана исламга таандык эмес, терроризм бүткүл чоң империяларга таандык деп эсептесек болот. Анан башка дагы ага каршылык көрсөткөн мамлекеттерге да топторго да таандык деп эсептесек болот. Чечүү жолдору экстремизмге каршы күрөштө мамлекеттин, коомдордун жана диний лидерлердин биригелешкен аракети керек. Элдер жана диндер арасында тынчтыкка бирге жашоо жана өз ара түшүнүк, үмүт өнүгүүсү керек. Жана ошол мындай табигый радикализмден кечиш керек туугандар. Анан негизи албетте дагы бир нерсе ошол тынчтыкты жаратуучу нерсе бул бакубатчылык. Бакубатчылыкты жаратуучу нерсе бул бизнес да, ишкерчилик. Ишкерчиликти жаратуучу нерсе бул бизнес план. Ошон үчүн бул QR аркылуу мен автордук бизнес план түзүп бергем. Ушуну катталгыла QR'ды окуп же болсо видео астындагы сүрөттөр менен шилтемеден өтүп, ошо бизнес пландоону үйрөнгүлө. Бул деген бизнесиңер жасагыла, бакубат бай болгула, бул деген тынчтыктын шарты да. Албетте каналды колдоп койсоңуздар болот. Ой пикирлериңерди жазгыла. Ушул видеонун астында дагы талкуулайлы. Эмки видеолордон көрүшкөнчө. Кер тактикалык федерациясына мүчөлүккө киргиле. Страйкбол ойногула, ден соолукка жакшы.